Эмесе, урматтуу меймандар, мына бүгүн баарыбызга сүйүнүчтүү күн болуп турат. Мына биздин инибиз Абдылали, мына келинибиз Телегей, мына бала көрүп, кыз көрүп, мына ошолорду чоңойтуп, өмүрүн тилеп, мына бүгүн ошо уулун үйлөп, маңдайлары жазылып, сүйүнүп турат. Мен эми бул жерде бир нерсени айтып кетейин. Мындан 18 жыл мурун, 2000-жылдын башында мен ушу Өзгөндө, Жалал Абадтан Өзгөнгө барып, ошо Өзгөндө иштеп жүргөндө, ошо Абдыбалинин атайы мени издеп барып, 3 күн үйүндө жатып, анан кийин мен ушул Ошко алып келгенде, ушул Абдыбалди салым абдан чоң. Ушул мен ойлоп калдым эле, эми мындан кийинки калган өмүрдү ушул Өзгөн районунда эле өткөрөйүн, эми 50гө чыгып калдым деп жүрсөм, бул Абдыбали барып мени көндүрүп, ушул Ошко алып келген. Көрсө, анда мынабу Рыспай Абдыкадыров атындагы филармонияда ушу зам директор болуп иштеп аткан экен. Ушу Абдыбалинин аркасынан мына Ошко келип, мен да жаман болгон жокмун. Кайрадан чыгармачылыгым өсүп, кайрадан элге таанылып, мына көптөгөн шакирттерди өстүрүп, өзүм жакшынакай ушу бүткөн Ош мамлекеттик университетинде азыркы кезде профессор болуп иштеп жатам, эл артисти деген наам алдым. Ушуга ошол Абдыбали инибиздин дагы чоң салымы бар. Мен ошон үчүн Абдыбали иниме чоң рахмат айтып коюшум керек. Анан дагы ошондо биринчи келгенде ушул үйүндө мейман кылып, Абдыбалинин ошо куттуу үйүндө ошо азыркы үйлөнүп аткан ушу балдарына бата бергем. Ошо Жолбол эке, сиз дагы ушу эл көргөн, журт көргөн адамсыз, ушу балдарыма бата берип коюң, ушу балдарым ушу жакшы болсун, жаман болсо сиздей болсун деп ошо бата бердик эле. Мына азыр баласы үйлөнүп, мына чоңоюп, мына азыр биздин алдыбызда турат. Менин кааларым, бир эле кааларым бар: ошол элибиз, журтубуз тынч болсун. Ошолордун ичинде мына Абдыбали инибиздин үй бүлөсү тынч болсун. Телегей экөө ушу балдардын балдарын жетелеп, 90, 100гө чыгып, ушундай жакшылыктардын үстүндө жүрө берсин. Эки балага бакыт каалаймын.